Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркейж YouTube каналынын көрүүчүлөрү, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Solaris, 2018 жылкы, 1.4 автомат коробкада. Состояниясы боюнча көрдүңүздөр. Так, историясын текшересиздер, бирок бар жогу родной деп атат. Азыр видеонун жүрүшүндө назар салып туруңуздар, сиздерге жакшылап көргөзүп бергенге аракет кылайын. Бир сыйра лайктан басып, подписаться боло электер подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Мындай таза, таксиге ыңгайлуу машиналар келсе, биринчилерден болуп көрөсүздөр. Ошондо үстүгө сообщение болуп түшөт биздин чыгарган видеолор. Анан жетишпей калдым, Нур, машина табып берчи деп мага чалбай каласыздар. Раз видео түштү, карайсыздар, көрөсүздөр, раз телефонго чаласыздар номери менен, сразу машинаны барып көрүп алганга мүмкүнчүлүк болот. Андыктан дагы бир жолу кайталап өтөйүн: подписаться болуп, коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Сырты боюнча көрдүңүздөр, бир эле минус жери мына жер, калган жагы таза экен. Эми ички салон боюнча ветровиктер ордунда, бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Охота. Таксыр, көк полик каяктан? Күлөсүз го. Өзүң билесиң го дең. Ал Пассат. А, бул Пассаттык го. Бисмилля рахмани рахим, от алдырып көрөлүчү. Пробеги 294 866 экен, туугандар. Бул жагында штатный мафон болот, кондиционер и подогрев передний сиденья, автомат коробка. Чехолдор боюнча капкара, жакшы чехолдордон экен. Поликти караңыздар, ай чиркин, ай чиркин өмүр. Панель жактары таза, лобовой таза, трещина жок. Так, арткы чехол, сиденьялар боюнча, евроковриктер боюнча бар жогу таза, өтө таза карап айдапсыз, таксыр, машинаны таза карап айдапсыз. Крышка багажник таза, меткалар ордунда, меткалар ордунда, баары жакшы. Мына оң жагы дагы таптаза. Таксыр, багаж жагын ачып бериң, мотор жагын. Так, зимний баллондо, летний баллону барбы? Летний жок. Летний жок. Зимний японский баллон, короче. Так, крыло таза экен, капоттун крышкасы чечилбептир, таза. Мотор жагын эле бир сыйра жууп тазалап коесуздар, бирок четкий иштеп турат, жуулбаптыр, мындай как она есть деп коебу. Крылосу да таза экен. Демек, машинанын бир ушу бамперин жасатканмын дейт, калган эки крыло таза, капоттун крышкасы таза, крышка багажник таза, калган жагы таза экен. Анан баасы боюнча айтып коеюн, туугандар: 690 000 коюлду, дагы сүйлөшсөңүздөр болот, дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Бир жылдык ИПнын баягы айына берчү эмесини берип коюптур, бир жылдыгын 2023кө берип койдуңуз ошондо. Могу келип аткан октябрга чейин, октябрь жок, то есть дагы дальше бериш керек да. 2023 октябрь. Туруп сүйлөшүп туруп. 2023 октябрга чейин айына төлөнчү төлөмүн берип коюптур. Каалаган паркта иштейби же хозяин паркында иштейби? Эми биякта иштесе болот да, эми иштебесе да болот. Жакшы, аны хозяинга жолуктуруп сүйлөштүрүп коесуз, жакшы. Процент эле кайсы Көрөсүздөр, туугандар, видеонун темасында номерди көрүп турасыздар, буюрса чалып байланышып көрүңүздөр.